Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 4-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс. Саат айта кетсек, 11ден 11 өттү, туугандар. Бүгүн курс кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп, анан ушу биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Биз буюрса күн сайын пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Башка бирөөгө дагы көрүүгө себепчи болсоңуздар, өтө сонун болот. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Финансовый кредит банкта болсо рубль 0,871, ал эми рубль сатып алуу болсо 89, доллар 87,30, ал эми евро 89,00, казак теңгеси болсо 0,117 экен. Бир аз рубль бир аз түшкөнсүп калыптыр. Жакшы ниет кылабыз, буюрса бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Ушуга дагы негизи шүгүр кылайлы. Капитал банкта 87,5 экен, доллар 87,30, евро 89,40, казак теңгеси болсо 0,117. Евро бир аз түшүп баштаптыр, доллар ошол эле бойдон, рубль бир аз түшкөнсүп калыптыр. Байчим банктан 0,873 экен. Евро 89,50, доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,115 экен Байчим банкта. Доскорода банк, Азия банк, коммерческий Кыргызстан банктардын баардыгында 0,87 экен.